500 метр узундуктагы Сайдманажы көчөсүнөн өткөн унаа жарым саатка чейин убакыт коротот. Себеби шаардагы автотыгын эң көп катталуучу көчө. Мындан сырткары борбордук базарынын ичиндеги сатуучуга караганда жол боюндагы сатуучулар көп. Бул көчөдө тамак аш продуктуларынан тартып курулуш материалдары да сатылат. Мындай көрүнүш шаар тургундарына көп жылдардан бери ыңгайсыздык жаратып келет. Мөмө жемиш саткандарды алып базардын ичине бир жакшы места куруп ошол жака киргизип койсо, могул жерде тыгылыш болбойт да. Себеби азыр могул жерде бул четинен ал четине чыгыш үчүн жарым саат убакыт кетет. Жарым сааттай убакыт кетет да. Эгер ушул продукт мына товарлар баары ичине кире турган болсо, биз 5 мүнөттө 10 мүнөттө эле чыгып кетебиз да. Ошол тоскоолдукту, ошону мэрия карап, бизге шарт түзүп берсе жакшы болот эле. Базарга чыгарып, жай ачып, неме кылып берсе дагы жакшы болот. Овощныйга овощный базар, жерлерге жолду жолдой кылып, ошондой ачып берсе дагы жакшы болот. Себеби овощный базар ачылмайынча булар жолго жеткине берет. Жолдун чекесинен бир жакшына жерден жер ачып берсе, навести кылып жакшы кылып берсе, анан овощторду, бишкектерде турган навес кылып, павильондорду ачып, ошону кылып берсе дагы жакшы болот. Тегиндей неме болбойт. Анан санитарный жагдайдан жакшы болот. Базардын айланасындагы башаламандыкты иретке келтирүү үчүн шаар жетекчилиги тарабынан бул жылы жөө жүргүнчүлөргө туурасы 2 метрге барабар болгон тротуар курулган. Бирок бул аракетте айтарлык жемишин берген жок. Тескерисинче сатуучулар үчүн шарт түзүлүп, товарларын коюп алышкан. Мындан улам жөө жүргүнчүлөр кайра эле унаа жолдон өтүшүүдө. Түшүнүктүү эле болбойт. Ошо тротуардан басса болот, ушу жолдун боюна чыгып алышат баары. Тротуардын көпчүлүк бөлүгүндө эле ошол магазиндердин ээлери өздөрүнүн продуктасын, товарларын чыгарып алып, кээ бир жерлерин тосуп койгон да тротуарларды эле. Ошолорду эле магазин ичине коюп, сыртына продукты койбосо, бар жер мындай таза болуп, тынч болуп, жакшы жүрүш жакшы болот да. 9 жыл мурда шаардык мэрия түзүлүп, ошол убакыттан бери жолго чыгып алган сатуучулар менен күрөшүп келет. Чечкиндүү кадамдарга барып, бул көрүнүштү жоюуга шаар жетекчилиги да даа албай турат. Анткени ишкердикти колдоо мыйзамы мыйзам бузган сатуучуларды колдойт экен. Мыйзамсыз жерде соода кылып аткандыгы бул анык. Бирок айрым бир жана тоскоолдуктарга дуушар болуп атабыз. Дайыма эле ушу биз мындай иш аракеттердин үстүндө жүргөндө ушу жеке ишкерлерди колдоо да биздин жанагы мамлекетибизде мындай айтканда күч алып аларга мүмкүнчүлүк берүү жагы да бар. Эми бул мыйзам чегинде чечилет сөзсүз. Борбордук базардын жетекчилиги болсо айланасындагы башаламандыкка алы жетпестигин айтууда. Жол боюндагы сатуучулардын базар ичинде да орундуктары бар. Бирок ал жайда соодасы жүрбөгөндүктөн эч кимге баш ийбей, жол боюнда аксыз соодагерлик кылышат экен. Мэрияге карайт да жол. Мэрияге карап биз айткан кылбайт да, мэрияге да айткан кылбайт атай. Мээсор кеч алып кирет, эрте чыгып кетет да дагы. Энди ал мэрия менен сүйлөшүп киргизет калган. Мурун кирген жайлар бар, ичкерде бар да. Төгөшү биз майрамда бизде соода кылышыбыз керек, майрамда биз эмебиз көп товарды алып алганбыз, ошон баягы кылып чыгышып кетип атат да. Шаардык мэрия жаңы жылдан тартып базардын айланасындагы башаламан соода сатыкка катуу аракет көрөбүз деп турушат. Бул ирет айтылган сөздөр ишке ашса, шаар тургундары жана коноктор үчүн жаралып келген ыңгайсыздыктарга чекит коюлат. Нургазы Жайнаков, 7-чи канал, Баткен өкүлчүлүгү. Ушул иш чаранын үстүнөн жаңы жылдан баштап катуу мындай айтканда көзөмөлгө алабыз.